2021-жылдын 4-апрелинде Бишкек шаардык Ички иштер башкы башкармалыгынын 102 кызматына Кулиев көчөсүндө жайгашкан мейманканалардын биринде бычак менен коркутуп жатат деген маалымат келип түшкөн. Айтылган дарекке ошол замат милициянын кайгуул кызматкерлери келип, маалыматты тактаганда, 1952-жылы туулган К аттуу жаран арыз менен кайрылган. Анда арыз ээсинин айтуусу боюнча, мейманкананын ээси төрт мас жаран менен келип, арыз ээсин мейманканадан чыгып кет деп бычак менен коркутушкан. Чакыруу менен келген милициянын кайгуул кызматкерлери мас жарандарды автоунаага салып, жакынкы милиция бөлүмүнө жеткирүү максатында автоунаага отургузуп жатканда, кызматкерлердин мыйзамдуу талабына баш ийбей, каршылык көрсөтүшкөн. Ошол учурда кошумча кайгуул кызматкерлери чакыртылып, окуяга шектүү катары алты жаранды 1-Май райондук Ички иштер башкармалыгынын тергөө кызматына жеткирилген. Бул жөн эле уратат. Бул жөн эле уратат. Койгула, эй. Камера түштү, алып кой камераны. Эй, алды. Барып турчу. Туруп турчу. Аны териштирет. Жолду бошоткула, жолду бошоткула. Болду. Ана.